компьютер кымбат экен, жөнөкөй жарандардын айлыгы жетеби деп эле жазып отурган. 12:44 болчу саат. Анан эле 1:30 кабар келди, ушинтип сууга чөгүп кетиптир деп. Эч ким ишене алган жокпуз. Фейсбуктардын баардыгы каяктан укканын билбейм, баары жазып атышты. Эч ким жеткичекти ошол жерден реанимациядан чыгарбаса экен тирилип калабы деп күтүп аттык. Эч качан мынтип ушул күндү көрөбүз деп ойлогон эмеспиз. Биз бүгүн мынтип чогулбашыбыз керек эле, биз бүгүн анын ийгиликтерин айтып чогулушубуз керек эле. Бүгүн азаттыктын канаты кайрылып отурат, жаркыраган жылдыз өчтү. Бирок жылдыз өчтү дейлик десек, кечээ өзүнүн өмүр баянын карасак, тарыхын жазып өзүнүн кыска өмүрүндө болгон сыйлыктардын баарын алып, эл аралык сыйлыктарды да алып, эң биздин көйгөйлүү коомдун көйгөйлүү, эч кимдин тили өтпөгөн, тиши өтпөгөн көйгөйлөрдүн баарын ак желек көтөргөзүп чыгарып, көрө турган тараптар көрөр бекен, уга турган тараптар угар бекен деп өзүнүн салымын кошоюн деп ушундай аракет менен кетип калды. Сенин өзү баш болуп мурдагы жетектебиз. Ушул келип аткан өзү болчу дүйнөдөн өзү кайтканда ойлонушп коюп. Биз ушул уулардын күчүн, талантын пайдаланбай калдык. Өрттө эрте кетип калды улан. Өзүнүн абдан көп пландары бар болчу, идеялары бар болчу. Ушу жакында эле жолукканбыз. Мына элдин баары эле айтып атат, канча киши менен жолугат экен, канчалык активдүү экен, мен ошого ичимен таң калып атам. Мен ойлойм, улан бир иликтүү журналистика деген бир чоң тармактын баш атында да турду деп айтсам болот. Бирок ошону абдан чоң деңгээлге көтөрүп кетти. Ошол иликтүү журналистика болмоюн бизде мына коррупция деген, акыйкатсыздык деген дайыма гүлдөй берет. Ушул кичинекей 28-деги жигит ошону гигантте болуп көтөрүп кеткенине мен таң калам да, ошол жөнүндө мен ойлоп атам. Абдан өкүнүчтүү. Сөз жок, такыр сөз жок. Улан дагы бир нерсени көрсөтүп кетти ушул жаш болуп. Кыргыздын нукура жигиттери кыргыз аялга кандай мамиле жасаш керек экен. Ошону биз дайым эле ойлойбуз. Булар ушинтип орой, кыздарды ала качат, камчы менен урат дейбиз. Улан болсо өзүнүн татынакай жубайына каражан деп кандай гана мамиле жасап баарыбызга көрсөтүп ошону тартуулап кетти. Мен ойлойм, кыргыз жигиттеринин баарына, мына келе жаткан муундарга бул өзүнчө бир мисал болуп атат да, үлгү болуп атат. Күлүк экен, күлүктүн күлүгү ушул улан болчу. Баягы күнү кадрларын көрүп ат минген куштай учуп бараткан мен таң калгам. Бирок айылда өскөн жигит да, кантип ушундай бир кичинекей суудан чөгүп кетет, мен ушу такыр акылыма сыйбай атат ошол. Уланбек своим журналистским трудом он реабилитировал профессию. Он дал надежду всем, что можно бороться, что можно многое изменять, не прибегая к насильственным методам, к революционным, используя то, что есть у человека. Это его голос. К сожалению, он прожил короткую, но яркую жизнь. Мы уже можем говорить о наследии Эгизбаева. Вся его работа достойна того, чтобы ее изучать, брать как пример, воспитывать на его жизни многие следующие поколения кыргызстанских журналистов. Честных, смелых, бесстрашных, патриотичных,
и бескорыстных. Все это будет потом. Сейчас самое главное, нам достойно проводить Уламбека в последний путь и навечно сохранить память о нем в наших сердцах. Шуншалық бір нәрсені бат қылып атасың, негедір бір тоқтаусаң болады ғой дегенде ішімен бір нәрсе айтқым келді да, бірақ айтқан жоқ ғой. Тілекке қарсы мынакі ошол жасай албаған нәрселерінің, айта албай қалған нәрселердің барлығын көрсе бат қылайын деп әрекет қылып баратқан екен. Олан бір еле журналист емес, олан Қырғызстандағы көрнекті лидерлердің бірі болды. Ал Қырғызстанның негізгі көрнекті патриоттарының өзінің заманының лидері болды. Ал жаштарға айбағанда чоң үлгі болды. Жаштарға айбағанда жақсы жол көрсетіп кетті. Олан аз жашаса дағы ошол жаш осы менен аябағандай чоң елес қалтырды. Аябағандай чоң іс қалтырды. Бір еле жаштарға емес, бардығыбызға үлгі болып отырған жігіт, үлгі болып отырған лидер болды. Олан өзінің заманының мықты журналисті еле. Ал бір ғана лидер емес, жақсы жазған, қоғамдағы мәселелерді так көтерген біздің жақсы көрнекті журналистіміз болды. Мен Уландайының менен Улан менен шунчалык жакын саясатчы катарында, көп нерсесин кеңешкен адам катарында сыймыктанам. Уландын атанасына көңүл айтам. Уландын жаткан жери жайлуу, бардыгыбызга ушул кичинекей кыска өмүрү менен өмүр бою үлгү элес катары кала берсин. Жаткан жери жайлуу болсун. Урматтуу туугандар, аябай чоң кайгы ушул жаш болсо дагы элге белгилүү болуп калган мықты журналистен айрылып отурабыз. Ушул жубайына, ата-энесине, туугандарына, азаттыктын коллективине, албетте өзүбүзгө дагы көңүл айтабыз. Ушундай баарыбыз үчүн, элибиз үчүн, мамлекет үчүн чынында оор жобо толуп турат. Кайрат кылабыз деп башка айта албайт экенбиз. Бул кайгы суук кабарды уккандан бери мына баарыбыздын кабыргабыз кайышып турат. Кайрат кылалы, кайрат кылыңыздар. Ушул Уланбектин дүйнөдөн мезгилсиз кайтканына байланыштуу Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбеков дагы өзүнүн кайрат берген кайрылуусун жайра кылды. Эртең менен ушуну менен сиздерди тааныштырып коеюн. Таланттуу журналист Уланбек Эгизбаевдин күтүлбөгөн жерден кайтыш болгону тууралуу суук кабарды терең кайгы менен кабыл алдым. Маркум Уланбек Эгизбаев жаштыгына карабастан мааниси терең, далилдүү фактыларга таянган журналисттик иликтөөлөрүндө коомдогу курч маселелерди көтөрүп, өлкөнү үтө курттай сорып келаткан коррупцияга каршы күрөштө мамлекетибизге чоң колдоо көрсөтүп келди. Ал өз материалдарынын социалдык, моралдык жана саясий натыйжалар үчүн жоопкерчиликти өзүнө ала билген кесипкөй жаш калемгер болчу. Жаш журналисти шумажал арабыздан алып кетпегенде келечекте дагы далай жемкорлордун чыныгы жүзүн ашкерлеп, далай кыңыр иштердин бетин ачмак. Тилекке каршы журтубуз кыргыз журналистикасы коомубузда терс көрүнүштөргө каршы тайманбай күрөшкөн таланттуу жаш калемгерден айрылып отурат. Уланбек инимдин бир туугандарына, ата-энесине, жакындарына жана азаттыктын чыгармачыл жамаасына терең кайгы менен көңүл айтам. Уланбек Эгизбаевдин ысымы кыргыз журналистикасынын тарыхында сакталып калат. Анын активдүү жарандык позициясы жана бийик кесипкөйлүгү жаш буындар үчүн өлгө болот деп мынакей президентибиз көңүл айтып атат.